Бул түздөн түз ошолордун салымы болуп атат да. Түз эле бизге келип атканда чөчө. Мен да баштап кеттим. Азыр бизге келип алып жасап айтпады. Эгерде биз терезелерди ачсак, сырттагы аба үйүбүздү кайрадан булгап салат. Жүрөк оорулары, жүрөк кан тамыры оорулары дагы мурункуга салыштырмалуу көбөйүп бара жатат. 50-60 жаштан өйдө оорса, азыр 30-40 жаштардагы ооруп баштаган учурлар көп кездешип атат да. Здравствуйте, уважаемые зрители! Мы не зря находимся в таком месте. Это мусорный полигон. Мы в прошлом году делали отсюда сюжет, и ситуация не изменилась. Сегодня мы поговорим с врачом. Он нам расскажет, какие болезни из-за смога, из-за грязного воздуха могут вас преодолеть. Как сильно на здоровье влияет вот этот вот дым, который все равно доходит до города, и какими болезнями могут заболеть бишкекчане? Негизинен эле бул абанын булгануусу аябай чоң көйгөй болуп келе жатат. Бардык эле өлкөлөрдө, бардык шаарларда. Бул кайсы ооруларды алып келет? Эң биринчи баарыбызга белгилүү болгондой эле бул өпкө ооруларын. Ошондой респираторду оорулар деп коет. Ошол оорулардын өрчүшүнө алып келет. Андан тышкары эле бул өпкөгө эле эмес, нерв ооруларын алып келиши мүмкүн, жүрөк ооруларын алып келиши мүмкүн, тери ооруларын алып келиши мүмкүн. Негизи эле баягыл көптөгөн ооруларды алып кетет. Көз ооруларга чейин алып келет. Абанын булгануусунда составындагы көптөгөн химиялык элементтер бар. Ошол эле оксид азота, жанагыл формалдегид, ошол нерселер булар көздүн түрлүү оорулары бар. Ошолордун мындай өрчүшүнө түздөн түз салым кошот. Зимой, оказывается, по данным Кыргызгидромета, мы дышали всего 2 дня чистым воздухом. Ну, относительно чистым воздухом, да? Все равно, наверное, в составе есть какие-то вредные компоненты. Скажите, как спасаться бишкекчанам зимой? Кышында кантип бул алдын алышыбыз керек да? Сөзсүз түрдө үйгө, ошондой эле машинебизге биз деген жана абаны тазалоочу атайын аппараттарды алып колдонсок болот. Аны алган учурда сөзсүз түрдө айнекти, терезелерди ачпастан ошол үйгө же болбосо машинеге колдонушуңуз керек болот. Вот вы говорите, что нельзя открывать окна, проветривать дома, даже на работе нельзя открывать. Как тогда спасаться? Ну, то есть мы же привыкли, что нужно воздух менять в помещении, и это будет, наоборот, полезнее. Как тогда спасаться? Эгерде биз терезелерди ачсак, сырттагы аба үйүбүздү кайрадан булгап салат. Атайын абанын баягыл булганышын көрсөткөн инструмент менен биз ченесек, үйгө караганда сыртта абанын булганышы жогору болот да. Эгерде биз ачсак, кайра сырттан биз булганган абаны алып киребиз үйгөчү. Бул учурда биз абаны тазалоочу аппараттарды колдонгондон башка эч кандай мындай аргабыз жок болуп. Может переехать село или в горах часто бывает. Какие рекомендации вы можете дать? Сөзсүз түрдө баягыл шаардын ичинен чыгып таза абадан дем алуу сунушталат. Ошондой эле баягыл кимде ким спорт менен алек болсо, алар ачык абада спорт менен алек болбоо сунушталат. Жабык жерде же болбосо ушул таза жака тоого чыгып туруп алектениши керек. Айылда туура эмес нерселерди, пакет, ошондой эле материалдарды, жанагындай швейный цехтен калдыктарын, ошондой эле резина, жанагыл машиненин дөңгөлөктөрүн, ошол нерселерди жагып, айылды кайра эле булгап, кайра ошол айылда туура эмес булганган аба менен дем алып калбашыбыз керек да. Айылга барсак дагы ошол абанын булгануусунун сөзсүз алдын алышыбыз керек. Вот очень часто критикуют частный сектор, в особенности вот эти новые жилмассивы, которые отапливаются вот этими мусором, резиной, вот да, вы сказали еще остатки от швейного цеха. Насколько это вредно? Булар аябай эле чоң салым кошот абанын булгануусуна. Себеби дегенде баягыл мусорный полигон, башкалар деп айтып атпайбыз, машиненики деп. Бирок жайында абанын булгануусунун көрсөткүчү бир топ мындай төмөн болуп эсептелинет да. Ушул кышкы мезгилдерде абанын булгануусунун көлөмү аябай өсүп кетип аткан, бул түздөн түз ошолордун салымы болуп атат да.
Түз эле бизге келе жаткан да чуть. Мен да барып кеттим. Азыр бизге келип алып часап айтып коду. Жок, кайсы жерден келди? Бул ошондой эле мамлекеттин чоң булга аракетин кылыш керек, ушул эле полигондун баягы өртүн өчүрүш керек, баарын жок кылыш керек дегендей. Биз жакканда ошол дөңгөлөктөрдү жакпай, сапаты начар көмүрлөрдү жакпай, швейный цехтен калган калдыктарды, негизи эле бул калдыктарды жакпай, баягы пакет, сакет ушундай нерселерди жакпай, андан тышкары машинелерибизден жана катализаторун чыгарып сатып салбай, ошол нерселердин баарын сакташыбыз керек. Ошентип баягы биргеликте чечпесе бул көйгөй чечилиши өтө оор да. Өзүбүз биринчи, мы сами должны в первую очередь заботиться о природе. Сөзсүз түрдө биз ошол нерсеге өзүбүз биргеликте аракет жасашыбыз керек. Жүрөк оорулары, жүрөк кан тамыры оорулары дагы мурункуга салыштырмалуу көбөйүп бара жатат. Жанагыл давление менен ооруган оорулар дагы мурда 50-60 жаштан өйдө ооруса, азыр 30-40 жаштагы жаштар дагы ооруп баштаган учурлар көп кездешип атат да. Сөзсүз түрдө бат-баттан ушул таза абадан, шаардан тышкары чыгып, таза аба менен дем алганга аракет кылышыбыз керек. Андан тышкары үйгө сөзсүз түрдө абаны тазалоочу аппараттарды коюшубуз керек, машинеге коюшубуз керек, жумушубузга коюшубуз керек. Андан башка мындай аргабыз жок да.